Саламатсыздарбы, урматтуу агартуучулар! Мен Марысбекова Айдана, Нарын областына караштуу Ат Башы районунун Баш Кайыңды айылындагы Чапай Асеков атындагы орто мектебинин англис тили мугалими болуп эмгектенем. Биз азыркы учурда Дубай шаарында эс алып жүрөбүз. Учурдан пайдаланып, Санарип академиясынын негиздөөчүсү Асылбек Мадалиевке терең ыраазычылык билдиргим келип турат. Себеби биз ошо Санарип мугалим долбоору аркылуу Санарип курсуна катышып, жеңүүчү болуп, ушул Дубай шаарында эс алып жаткан учурубуз. Ошондуктан мен Асылбек Мадалиевке терең ыраазычылыгымды билдиргим келип атат. Асылбек ага, ишиңизге ийгилик каалайм, эч качан чарчабаңыз, талыкпаңыз, ар дайым эле ушундай мугалимдер журтуна колдоо көргөзүп, мугалимдерди ушундай чет өлкөнү көргөзүп, билим гана бербестен, мугалимдердин жан дүйнөсүн байытып, ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип жатканыңызга биз сизге ыраазычылыгыбыз чексиз. Сизге ишиңизге ийгилик жана чын ден соолук каалайм. Бар болуңуз, күчтүү командаңыз менен дагы дагы бийиктерди багынта беришиңизге тилектешмин.